Туугандар, келиңиздер. Ассалому алейкум. Назарыңыздарда тез кабар. Биз сиздерге Кара Суу шаарынан Раян Курулуштан сатыла турган жаңы ремонттуу эки бөлмөлүү батир көрсөтөбүз. Базардын маңдайында, мурдагы Аль Фараби, азыркы Глобустун арт тарабында жайгашкан. Жалпы аянты 64 чарчы метр чыгат. Баасы 45 миң доллар кеми бар. Жаңы ремонт болгон, бир гана санузели ремонту бүтө элек. Кааласаңыздар, келишип калсаңыздар, санузелин дагы бүтүрүп берет. Келиңиздер, мен дарегин сиздерге азыр түшүндүрүп берейин. Мына бул бөлмө, бул спальный бөлмөсү. Спальный бөлмөнүн терезеси күнчыгыш тарапта жайгашкан. Мына ачылган терезеден баш бага турган болсоңуздар, Бакиев көчөсү, Байел чайханасы. Сол тарабындагы мына бул имарат, бул мурдагы Аль Фараби, азыркы Глобус. Тетигинде Глобус деп жазылып турат. Нары жагы Туратали базары, Танбийке соода борбору, Кара Суудагы чоң базар. Бул эми Бакиев көчөсү. Раян Курулуш компаниясын жакшы билесиздер. 5-6 кабат көп кабаттуу үй курган. Ошол көп кабаттуу үйдүн бул жагынан эшигинен киргенде биринчи подъезди, үчүнчү кабаты болуп калат. Үчүнчү кабаты. Бул бөлмөсү, көрүп турасыздар, спальный бөлмө. Бул жагы ТВ зона, мрамор стилиндеги жалтыраган обой менен жасалган. Антенна электроточкасын жасаган, бул жерге телевизор коюлат. Чекелери декоративный панелдери менен бүткөн. Ал эми бүт бөлмөгө курчалган обою, көрүп турасыздар, моющий, жакшынакай жалтыраган обойлор экен. Полуна ламинат төшөлгөн, а потолок болсо ортосунда оймосу бар, матовый ак түстөгү натяжной. Үч көздүү люстра илген. Бөлмөнүн туурасы 3 метр чыгат, ал эми узундугу 5 метр чыгат. 15 чарчы метр десек болот. Бул эми биринчи бөлмөсү, ушул жагынан баштадык. Кайра биз мына коридорго чыктык. Коридорго чыктык. Сырткы эшиктен киргенде оң жактагы эки канаттуу, тагыраагы 1,5 канаттуу эшиктен бул жака кире турган болсок, бул зал, мейманканасы. Мейманкананын дагы туурасы 3 метр, узундугу 5 метр. Тагыраагы 15 чарчы метр бул дагы чыгып калат. Бул бөлмөнүн потологу дагы жакшынакай жасалган, натяжной, рамкалуу, гүлдүү, люстра илинген. Дубалдагы туш кагазы болсо, ушу мрамор стилиндеги ак түстөгү обой, полуна ламинат төшөлгөн. Ал эми терезеси бул бөлмөнүкү күн батыш жакта турат. Бул жагы эми күн батыш жагы, жанында дагы көп кабаттуу үйлөр курулуп жатат. Ушу бөлмө домдордун ортосуна балдар ойночу аянтчасы, унаа коюучу жайлары катар-катар жайгашат экен. Мына бул бала бакча. Мына сары түстөгү имарат бала бакча. Бала бакча, нарагында спорт площадка, анан мектеп, базар жакын. Бул зал, мейманкана болду. Эми келиңиздер, бул жака дагы бир бөлмөсү бар, аны да көрсөтүп коелу. Мына бул бөлмө, туугандар, бул ашканасы. Ашканасы аябай кенен. Бул дагы 3гө 5, 15 чарчы метр чыгат. Мунун дагы терезеси ушу күн батыш жагында. Обой бир аз башкачараак текстурасы менен. Потологу натяжной, люстра илинген. Ал эми мына жагына баягы ашкананын эмереги турат. Ошон үчүн бул жака мына ашкананын стилиндеги туш кагаздар жабыштырылып жасалган. Электроточкалары дагы коюлган. Бул жака ошо ашкана эмерегин, холодильник жана башка техникаларды коюп аласыздар. Сиздер турган тарабы ал тамак ичүүчү тарабы, ал эми бул жакта болсо сантехника трубалары, ушул жерден туташтырып, таза сууну, канализацияны ушул жактан туташтырып алсаңыздар болот. Мына жака келиңиздер. Бул жерде болсо мына ортодо чаканыраак эшик турат. Бул эшикти ачып киргенде бул жагы мына санузели, ремонту бүтө элек, кафель иши, сантехникасы калган, бирок таза суу, канализация трубалары тартылган. Эгер келишип калсаңыздар, сүйлөшүп калсаңыздар, туугандар, бул жактын ремонтун бүтүрүп берет. Кааласаңыздар, өзүңүздөр каалагандай кылып бүтүрүп алсаңыздар дагы болот. Бул ортодогу коридор, коридордун туурасы 2 метр, узундугу 3 метр, 6 чарчы метр чыгат ушул жер. Потологу натяжной менен, гипсокартон менен жасалып, люстра, софиттери коюлган. Дубалдар обой, полу ламинат, эшиктер мына ак түстөгү заманбап эшиктерден. Көрдүңүздөр, а? Ал эми сырткы эшиги брон эшик, бул ошо компания бардык квартираларга ушундай эшиктерди коюп берген. Мына бул брон эшик, туугандар. 45 миң доллар шашылыш түрдө сатылат. Эгер жаккан болсо, сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул Оштогу Кара Суу шаарында жайгашкан. Аласыздар, санузелини бүтүрүп алып эле кирип жашай бересиздер. Кандай, туугандар, жактыбы? Базардын жанында, Глобустун жанында, чайкананын жанында, бала бакчанын жанында, наракта баня бар, банянын жанында, мектеп бар. Биякта мектептин жанында, банктын жанында, бүт баарынын жанында да. Жаккан болсо, эми сүйлөшөсүздөр, биз эми колдон келишинче көрсөттүк. Тетиги сары имарат ошол мектеп. Баары жагынан, баары жагынан центрде да, машалла. Кандай дедиңиздер? Биз эми колдон келишинче көрсөттүк. Биздин милдетибиз, ишибиз, кызматыбыз ушул. Бизден ыраазы болуңуздар. Ылайым ушул батир сиздерге насип кылсын. 45 миң доллар кеми бар деди. Жаккан болсо, экрандагы номерларга чалып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Биз анда кайттык. Тез кабар дайым сатыла турган үйлөрдү, жерлерди, батирлерди, бизнестерди, өндүрүштөрдү, эс алуучу жайларды көрсөтүүдөн, иншаллах, чарчабайбыз. Биздин каналга лайк басып, комментарий жазып, жакшы пикир калтырып, бизди колдоп туруңуздар. Биз сиздер үчүн, сиздердин кызыкчылыгыңыздар үчүн ушундай позитивдүү, жакшы, пайдалуу маалыматтарды жеткирип турабыз. Ассалому алейкум.